президент болуп шайланган Садыр Жапаровдун берүү аземи 28 январда өтөт. Бул тууралуу президенттин басмасөз катчысы Галина Байтерек кабарлады. Учурда президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун тийиштүү жарылка кол коюу күтүлүүдө. Инаугурация аземи Бишкектеги Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында өтөт. Уюштуруу комитети түзүлүп, эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен даярдык көрүлөт. Борбордук шайлоо комиссиясы мөөнөт номурда өткөн президенттик шайлоонун расмий жыйынтыгын чыгарды. Ага ылайык 80% же 1 105 248 добуш алган Садыр Жапаров президент болуп шайланды. Учурда өлкө башчысы кызматына киришип жаткан Садыр Жапаров ант берүү аземине даярдык көрүп жатат.